Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, жердештер! Мен баарыңызга кайрылып кетем. Кечээден бери сайттарга, интернеттерге видеолорду чыгып жатат. Бул жерде конфликттин башында ошо 16-17 жашар балдар эле бири бирин тааныйт. Кыргыздар дагы, тажиктер тарап дагы таанып, ошол волейбол, футбол ойноп жүрүшкөн. Ушул жерде кээ бирге окушкан мектепте. Бул жерде эч кандай межнациональный конфликт болгон жок. Бул жерде ошо бири бирин түшүнбөстүк кылып эле, ошодон мушташып кетип, анан кийин ошо интернетке жайылып кетиптир. Ошон үчүн мен силердин баарыңарды чакырып кетем, топтолгондун кереги жок. Себеби биз Россияда жашап атабыз, Россиянын мыйзамын сакташыбыз керек. Мен азыр Тажикстандын диаспорасы менен чогулуп, жолугуштук, баары жок маселени чечтик. Алар дагы өзүнүн жердештерин чакырды ынтымакка. Биз бар жок ынтымакта бирге болушубуз керек. Ошон үчүн жанагы жалган айтып жазгандарга, провокация кылгандарга ишенбеңиздер. Мен, Ахматов Таалайбек Өмүрзакович, Кыргызстан биримдик коомунун төрагасы, кыргыз диаспорасымын. Саламатта болуңуздар, ынтымакта болойлу. Эч ким эч жака чыкпай, баары жок маселе чечилди. Ошону туура түшүнүңүздөр.